Сени ойнош ойноп атат, ошон үчүн ажыраштык деп атпайбы күйөөң? Ойноп, ойнош ойноп кеткен деген мен айтып берем башынан. Эмеге кирсем, сойку жалап болуп кетти, бузулуп кетти, ошондой сөздөр болуп атат экен. Мен эч кандай сойку да болгон эмесмин, жалап да болгон эмесмин. Сен ойнош ойноп кеттиң, көзүмө чөп салды деген сөздөрдүн баардыгы жалган. Сиздер телефондун аркасында отуруп алып, Айзаттын баардыгы, Айзат да күнөөлүү экен, Айзат тигиндей болуп кетиптир, жалап болуп кетиптир, ойнош ойноп кетиптир дегениңиздер туура эмес. Бар жок адам мени тамашалап жатышат, жада калса бир тууган акам менен дагы, акам дагы жаным козум деп мени эркелетет. Ал бала апамдын эжесинин баласы болот, бир тууган эмес мындай. Бөлө болосуңар? Жакын бөлө эмес, алыс бөлө болобуз. Бул мага чалган, сен 2 күндүн ичинде келип үйдү өткөзбөсөң, мен сүрөттөрүмдү жарыялайм деди. Ол бөлө менен түшкөн сүрөттөрдү дагы мен өчүргөнмүн, программисттерге барып баарын ачтырыптыр. Анан үйдү өткөзүп бербесең, мен сага сүрөттөрдү чыгарып, элге наалатты кылам деп ошентти. Анан күйөөм кечээ интервью бериптир, бул эсепти чыгарыш дагы билбейт, акчанын санын дагы билбейт, 7000ди көрүп алып 700 000 дептир деген, анын баары жалган. 670 000, 700 000 акчаны топтоп отургандар баардыгы чын. Телефонунда дагы 50 сомунда, картасында акча бар, сейфте акчасы бар, рубль, доллар акчалардын баардыгы бар. Мен Ал акчалар кайдан келген акчалар? Ал акчанын баардыгы кыргыз эли менен жардам келген акчанын баардыгы ошол. Биз Жардам келген акчалардын баардыгын, Ютубтан түшкөн каражаттардын бүтү күйөөңүздө. Сиз алдыңызбы? Алган эмесмин. Даже мен могу реклама кылып иштесем дагы, ага өткөзүп бермекмин. Паспортум менен телефонумду бериң десем, каяктагы сөздөр менен мени сөгүп, качан үйдө өткөзбөсөң, сага бербейм деп ошентип, майлуу болуп турам деп. Мен келе бердим ата энемдин жанына, корккондон. Аяктагы Бишкекте эч кимим жок менин.